Ради Кутлыев 16 жашында аравага көз каранды болуп калган. Азыр ал 37'де. Бул аралыкта майыптар үчүн шарттын жоктугунан көп кыйынчылык тартты. Ворота закрыты, закрыты на замок. Здесь труба. Я сам проехать не смогу. Майып адам үчүн шаардагы бул оорукананын короосуна кирүүгө жол жок. Радик 2012 жылы дал ушул жерге нерв оорусун дарылаткан келип, шарттын жоктугунан жатпай кетип калган. Андан бери мындагы абал оң жагына өзгөргөн эмес. Дверь узкий, не пройти. Бул жерге дарыланганы келип сураштырсам, мен жата турган бөлүм экинчи кабатта экен. Майыптар үчүн шарты барбы? Мен кантем десем, бизде пандус, лифт жок. Шартыбызга көнбөсөң кете бер деп коюшту. Ошондон бери дарылана албай жүрөм. Шаардык бейтапкананын кызматкерлери майыптар үчүн шарттын жоктугун имараттын эскилиги менен түшүндүрөт. Жылына мында 2-3 майып дарыланып кетет. Аларды көбүнчө жакындары тейлейт. Шартка жооп бербейт. Анткени бул ооруканага ылайыкташтырылып салынган имарат болуп эсептелинбейт. Анткени бул имарат мурунку Ош областтык администрациясынын жатаканасы болуп иштеген. Ош шаарында 1354 майып каттоодо турат. Алардын көпчүлүгү өз алдынча жашоосун улантууда. Анын бири Асыранкул Жээнкулов. Жаш активисттин айтымында шаардагы социалдык мекемелерде майыптар көңүл сыртта калганын айтат. Чет өлкөлөрдө ушул майыптарга арналып атайын эме кылынган ушуп шарттар түзүлгөн, бирок бизде андай мүмкүнчүлүктөр жок эсе. Мынакей өзүңөр көрүп тургандай ошол мен ушул шаарда жумуш кылып бир аз өзүмө тыйын тыпыр иштеп карточкага салам, бирок монтип көрүп турганыңыздардай тыйын тыпыр алганы келгенде кыйналабыз. Майыптар үчүн пандус бул өңдү жапыз болуп, башка бирөөнүн жардамысыз эркин чыгууга шарт түзүшү керек. Бирок бизде бул норма сакталбайт. Оштогу интеграция коомдук фонду майыптардын башын бириктирип укугун коргоп келет. Мыйзамда майып адамды кодолобоо үчүн аларга шарт түзүү каралган, бирок бул мыйзам эч жерде аткарылбайт. У нас по статье 16 идет конституция. Конституциянын 16-чы беренесинде мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды кодолобоо керек экени жазылган. Бардык адамдар катары билим алууга, шаардагы муниципалдык мекемелерге кирүүгө, коомдук унааларда жүрүүгө шарт түзүлсүн деп турат. Бирок азыр бул мыйзам толук аткарылбайт. Маселен, шаардагы жаңы имараттар курулуп жатканда архитекторлор майыптар үчүн шарт барбы, жокпу көңүл бурбайт. Бул жагдай бизге оор тиет. Бул Ош шаардык мэриясынын пандусу. Мында майып арабанын өзүн алып чыгуу түйшүк. Бийлик өкүлдөрүнүн айтымында калаадагы бардык жерде абал ушундай. Анткени ыңгайлуу пандус курууга архитектуралык эрежелер мурда каралган эмес. Бир дагы талапка жооп берген мекеме, уюм, ишкана жок азыр шаарда. Өзүңүздөр билесиздер, лифттер дайыма эле иштей бербейт. Ошондуктан бизде эң чоң көйгөйлүү маселе бул маселени чечүү. Союз мезгилиндеги курулуп калган имараттардын ошол шартка туура келбегендиги. Жаңы шайланган мэрдин иш планында майыптарга шарт түзүү үчүн координациялык кеңеш түзгөн. Мында ар бир мекемеде, коомдук жайларда майыптарга ыңгайлуулук түзүү жагы каралган. Бул жумуштар 2017 жылга карата ишке ашырылмакчы. Авазбек Айтиев, Шаршан Шайымкулов, Коомдук Биринчи канал, Ош шаары.